Президент мейманканасына мекендештер президент Садыр Жапаров менен жолугуу үчүн биринин артынан бири агылып келүүдө кыргыз диаспорасынын активисттери, аксакалдары жана студенттер. Жалпысынан 300гө жакын адам. Пандемия учурунда коопсуздук маселеси куру сөз эмес. Ар бир конок бет кап кийген, алардын бардыгы коронавируска текшерилген. Садыр Жапаров мамлекет башчы болуп иштеген алгачкы күндөрүнөн тарта миграция маселесине көңүл буруп келет. Инаугурацияда сөйлөгөн сөзүндө жана ушул жолугушууда ал мекендештерди Кыргызстанга кайтаруу керектигин белгиледи. Менин биринчи жарлыгым миграциялык кырдаалды жакшыртууга багытталган чараларды кабыл алуу жөнүндө болду. Анда мигранттарга, Кыргызстанга кайткан жарандарга жана чет өлкөнүн жарандыгын алган биздин мекендештерибизге жеңилдиктерди камсыз кылуу, алардын Кыргызстанга инвестиция жасаш үчүн шарттарды түзүп берүү маселелери кирди. Пока сиздер ушу мигрант болуп турган мезгилдерде. Мындан тышкары элчиликте бериле турган документтердин тизмеси көбөйтүлөт. Жакында ID карта алууга жана Кыргызстандын улуттук жана эл аралык айдоочулук күбөлүктөрүн ушул жерден алмаштыра аласыздар. Паспорттарды тариздөөдө нотариалдык кызматтар, ЗАГСтын кызматтары сыяктуу кызматтар үчүн консулдук жардамдардын көлөмүн бир топ азайтабыз. Жаңы үлгүдөгү мекенге кайтуу күбөлүгү иштелип чыкты. Элчиликтин кошумча жаңы канцеляриялар ачылат. Москвадагы элчиликтин консулдук бөлүмү кеңейтилет. Менин максатым элибиздин көйгөйлөрүн чечип, жумуш орундары менен камсыздап, татыктуу жашоону алып келүү. Сиздерди, улутташтарымды, жердештеримди кайра өз мекенине алып келсем, мындан артык мен үчүн бакыт болбос. Ошол күн дагы жакын арада Кудай буйрса келет деп терең ишенем. Мигранттардын өлкөнүн экономикалык жана социалдык жактан өнүгүүсүнө кошкон салымы өтө салмактуу. Тактап айтсам, Кыргызстандын ички дүң продукциясы 2020 жылы 598 миллиард сомду түздү. Мунун ичинде 197,3 миллиард сому мигранттардын акча которуулары болду да. Доллар менен айтсак, 2019 жылы 2,4 миллиард доллар, 2020 жылы 2,3 миллиард доллар которулган. Бул ички дүң продукциянын 30%-ын түзөт. Ошондуктан мекендештерибизди ар тараптан колдоо, алардын кызыкчылыктарын коргоо, чет өлкөдө туруусун жеңилдетүү мамлекеттин негизги иши болуш керек. Өз сөзүндө мамлекет башчысы жарандардын миграциялык каттоосундагы көйгөйлөргө токтолду. Садыр Жапаров мекендештердин курч көйгөйлөрүн чечүү маселесине токтолуп, чогулгандарга мамлекеттик органдар тарабынан жүргүзүлүп жаткан иштер жөнүндө айтып берди. Диаспоралардын ролу абдан чоң. Булар мамлекеттер аралык өз ара аракеттердин көпүрөсү, чет жерлерде кыргыз маданиятын бекемдөөчү механизми, курч социалдык маселелерди ыкчам чечүүчү чоң күч. Учурдан пайдаланып, коронавирус маалында жардам берген диаспоралардын, коомдордун өкүлдөрүнө, кайдыгер карабаган бардык мекендештериме өзгөчө алкышымды билдиремин. Москвада, Новосибирскийде, Соль-Илецкийде топтолгон мекендештерибизге жатактарды, ысык тамактарды уюштуруп, медициналыкта акчалай каражаттардан да чоң жардамдарды бердиңиздер. Мекендештерибиздин дарылануусуна, каза болгондо сөөгүн мекенине жөнөтүүдө каражат чогултуп жардам бергенин көрүп жүрөбүз. Мындан ары груз 200-ни мамлекетибизге жөнөтүүдө бардык чыгымын мамлекет толук мойнуна алат. Бул маселени уюштурууда элчилик менен консулдуктар иштешет. Бул жолугушуунун мааниси мен үчүн абдан терең. Мен да мигранттын жашоосун көргөм. Билем, эч кимди тагдыр аяган жок. Оор кыйынчылыктар дүйнөнүн ар тарабына кетүүгө аргасыз кылды. Бирок көбүңөрдүн жашооңор мурдагыдан караганда оңолду десек болот. Бул сиздердин жеке эмгегиңиздер, эч ким жардам берген жок. Көбүңөр дагы деле кыйналып жүрөсүздөр. Муну жакшы билебиз. Кыйын күндөр эстен кетпес. Ошого кеткен убакытты эч ким кайтарып бере албайт. 30 жылдан бери сиздерди татаал жашоого түрткөн жетекчилердин күнөөсү деп эсептейм.
Президент диаспоранын турмуштук оор кырдаалга туш болгон жарандардын социалдык маселелерин чечүүдөгү ролун да белгилеп өттү. Айта кетсек, уюмдар, коомдор оорулууларга жардам беришет, каражат чогултушат. Коронавирус пандемиясынын биринчи толкуну учурунда мекендештер бири-бирине колдон келишинче колдоо көрсөтүштү. Азык-түлүк, дары-дармектерди жана гигиеналык каражаттарды таркатышты. Диаспоралардын ролу абдан чоң. Булар мамлекеттер аралык өз ара аракеттердин көпүрөсү, чет жерлерде кыргыз маданиятын бекемдөөчү механизми, курч социалдык маселелерди ыкчам чечүүчү чоң күч. Учурдан пайдаланып, коронавирус маалында жардам берген диаспоралардын, коомдордун өкүлдөрүнө, кайдыгер карабаган бардык мекендештериме өзгөчө алкышымды билдиремин. Москвада, Новосибирскийде, Соль-Илецкийде топтолгон мекендештерибизге жатактарды, ысык тамактарды уюштуруп, медициналык да, акчалай каражаттардан да чоң жардамдарды бердиңиздер. Мекендештерибиздин дарылануусуна каза болгондо сөөгүн мекенине жөнөтүүдө каражат чогултуп жардам бергенин көрүп жүрөбүз. Мындан ары груз 200-ни мамлекетибизге жөнөтүүдө бардык чыгымын мамлекет толук мойнуна алат. Бул маселени уюштурууда элчилик менен консулдуктар иштешет. Бул жолугушуунун мааниси мен үчүн абдан терең. Мен да мигранттын жашоосун көргөм. Билем, эч кимди тагдыр аяган жок. Оор кыйынчылыктар дүйнөнүн ар тарабына кетүүгө аргасыз кылды. Бирок көбүңөрдүн жашооңор мурдагыдан караганда оңолду десек болот. Бул сиздердин жеке эмгегиңиздер, эч ким жардам берген жок. Көбүңөр дагы деле кыйналып жүрөсүздөр. Муну жакшы билебиз. Кыйын күндөр эстен кетпес. Ошого кеткен убакытты эч ким кайтарып бере албайт. 30 жылдан бери сиздерди татаал жашоого түрткөн жетекчилердин күнөөсү деп эсептейм. Мамлекет башчысы жумушчулардын үй бүлө мүчөлөрүнүн милдеттүү медициналык камсыздандыруу полиси менен камсыз кылуу маселелерине жана үзгүлтүксүз каттамдардын санын көбөйтүү боюнча жүргүзүлүп жаткан сүйлөшүүлөргө токтолду. Ошондой эле президент ушул жылдын 1-январынан тартып ЕЭП өлкөлөрүндө эмгектенген жарандарды пенсия менен камсыз кылуу боюнча келишим күчүнө киргендигин катышуучуларга маалымдады. Өз сөзүндө президент студенттерге кайрылды. Бүгүнкү күндө Россиянын жогорку окуу жайларында 16 миңден ашуун кыргызстандыктар билим алып жатышат. Садыр Жапаров мамлекеттик кызматкерлерди тандоо боюнча жүргүзүлүп жаткан иштерге токтолду. Россияда 16 миңден ашык студент бар. Анын ичинен 7500-ü максаттуу квоталар боюнча бюджеттик негизде билим алышат. Биз бюджеттик квоталарды дагы көбөйтөбүз. Бул боюнча дагы сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Ушул жакта окуп жаткан студенттер, сиздер жаңы муун катары келечекте өлкөбүздү өнүктүрүүдө негизги күч болуп бересиздер. Мен терең ишенем ага. Сиздердин билим чоң ресурс, биз ишенген байлыгыбыз. Окууну аяктап Кыргызстанга кайтып келгенден кийин көптөгөн тармактар жана чөйрөлөрдү жандандырууга өз салымыңыздарды өлкөбүз үчүн жумшагыла деп чакырмакчымын. Азыркы учурда биз мамлекеттик кызматкерлердин кадрдык тандоосунун багытын өзгөртүүнүн үстүнөн иштеп жатабыз. Кудай буйрса жакын араларда мен айтып жүргөн конкурстук негизде кызматка алуу процедурасы башталат. Ушуга байланыштуу келечекте терең билимдүү, өлкөбүздүн бакубаттыгы үчүн ак ниет иштеп берүүгө даярмын деген татыктуу жаш муундардын өкүлдөрү мамлекеттик кызматтарга келүү укугуна ээ болот деп ишендирип кете алам сиздерди. Чогулушуунун жүрүшүндө катышуучулар президентке суроолорун беришти. Алдыда парламенттик шайлоолорго Мекенчил партиясы эч кандай катышпайт экен, бирок биз деген 7 жылдан бери бири-бирибиз менен жакшы катташып, бир туугандай болуп калгандыктан сизден мындан ары биздин Мекенчил деп уюм катары калыптануубузга уруксат берүүңүздү суранабыз. Мекенчил партиясын жергиликтүү шайлоолорго катышпайт деп чечтим, катыштырбайын деп, анткени баягы кандайдыр бир катышкандан кийин баары бир кандайдыр бир деңгээлде жергиликтүү бийликтин башчылары иштей берет да. Айтпасаң да, кайра тескери айтып иштебе десең дагы баягы иштей берет да. Ошон үчүн мына ушул администрациялык ресурстар колдонулду деген сөздөн алыс бололу деп, мурункулардын катасын кайталабайлы деп, ошон үчүн катышпайт деп чечтим. Парламенттик шайлоого дагы катыштырбайбыз. Мындан ары шайлоолор таза болот.
мурункудай административдик ресурстар да колдонулбайт, сатып алуулар да болбойт. Мына бул шайлоону өзүңүздөр көрдүңүздөр. Эми жергиликтүү шайлоо дагы, анан жогорку кеңешке боло турган шайлоо дагы так ошондой таза өтөт. Бизде мамлекетте 3 жолу төңкөрүш болду, 3-өө тең ушу шайлоолордун кесепетинен келип чыккан. Ошондуктан бир тырмоошто кайра баса бергенден алыс бололу. Ошондуктан мен өлкөнүн президенти катары бардык шайлоолорго, бир гана ушул депутаттардын шайлоолору эмес, мына кечөө жанагындай бир катуу ызычуу болуп кетпедиби, молдолордун шайлоосу келип атат мына апрелде. Бардыгын ушу таза, эл, көпчүлүк кимди кааласа, ошол келип, ошол шайланган жерге отурушун камсыз кылабыз. Бул мамлекеттин түздөн түз милдети болуш керек. Мындан ары шайлоолордон ызычуу чыкпаш керек. Мына ушул максатта мен катыштырбайт деп чечтим. Ал эми ким болбосун шайланып келсе, биз ошо кыргыз жараны болсо, Кыргызстандын жараны болсо, атуулуу болсо, биз бардыгы менен иштешкенге даярбыз. Мына бүгүн деле иштешип атабыз. Мындан ары деле иштешип кете беребиз, тил табышабыз. Анткени бардыгыбыз эле өзүбүздү мекенчил деп сезген Кыргызстандын жараныбыз. Оппозиция болобу, позициясы болобу, ошондой болот. Ал эми уюм катары катталып иштесеңиздер, ал өзүңүздөрдүн ишиңиздер. Мен уруксат берем, ага эч кандай каршылык жок. Чоң рахмат. Кыргызстанда банкоматтарда мына эң Россияда чоң банктардын бири Сбербанк, ВТБ банк жана башка банктар. Ошол биздин банковский карталар менен Кыргызстанга барып банкоматтардан акчаларды алайлы десек, бир эле Демир банкта иштейт экен ВТБ банк. Банктын банкоматы. Калган банктарда банкоматтарында иштебейт экен. Эмне себептен? Владимир Владимирович менен сүйлөшкөндө мен ушул маселени көтөрдүм. Кыргызстанга Россиянын банктарын ача турганга сөз берди. Өкмөткө команда берип, ушу банктар жакында ачылат, Кудай буйрса, Кыргызстанга. Рахмат. Жолугушууга мекендеш ишкерлер өз сунуштары менен келишкен. Жашынакай бир долбоор бар, мигранттар үчүн түзүлгөн. Молдованын, Румыниянын, Тажикстандын долбоору. Мигранттар үчүн түзүлгөн 1+1 деген долбоор. Ошол долбоорду мен экономика менен иштеп чыгып, мигранттарга берсеңиз, абдан чоң жардам болот эле да, тарыхта калчу окуя болмок. Долбоорлоруңар боюнча 1+1 инвестициялар боюнча мына жаңы элчи келди. Бардык мигранттардын эсине кандай гана жардам керек болбосун, биздин министрликтерденби жана өндүрүүчүлөр тарабынан деп атасызго, элчиликке келип кайрылыңыздар, элчилик министрликтерге чыксын. Мына элчиликтердин милдеттери ушул. Консулдуку дагы, элчиники дагы, а биздин министрликтер мигранттарга жардам бериш. Ошол жактан сиз айтып аткан товарларды ошону уюштуруп, ушу сиздерге жеткирип берип туруш. Мына ошондой баягы бири-бири менен тыгыз байланышта иштеш. Мындан ары, мына министр, тышкы иштер министри экөөбүз дагы көп сүйлөшүп атабыз. Мындан ары баягы элчиликтер, консулдуктар келип эле, анан зарплата алып эле, анан бир 2 кагаз бүтүрүп коюп эле жата турган элчиликтер болбойт, элчилер. Инвестиция тартып келиш керек. Кыргыз Республикасында мугалимдер орточо айлык акысы 16 000 сомду түзөт экен. Сиздин оюнуз боюнча эгерде мугалимдер жана ушул билим берүү тармагында иштеп жаткан ишчилердин айлык маякнасын жогорултаса, бул билим берүү системасын жакшыртабы? Жакын арада биз медиктердин саламаттык сактоо тармагына көтөрүп берели деп атабыз. Андан кийин анан мугалимдердикин карайбыз. Анткени азыр саламаттык сактоо тармагына көтөрүп бербесек, кыйын болуп атат аларга. Анан эми билим берүү тармагы албетте мени дагы канааттандырбайт. Бирок биз болгон күч аракетибизди жумшайбыз. Азыр ар бир министрликтерде оптималдаштыруу жүрүп жатат. Баары биригип атат. Реформаларды ар бир министрликте Кудай буйрса жасайбыз. Жолугушуу 1,5 саатка созулду. Иш-чаранын соңунда 95 жаштагы легендарылуу ардагер Орос Мамыралиев батасын берди. Аксакалдардын батасын алган кишинин өмүрү узун болот, иши ийгиликтүү болот. Мирбек Молдокунов, Аскар Улануулу, Ала-тоо 24, Москва шаары.